Урматтуу туугандар, бүгүнкү сиз менен биз кайрыла турган маселебиз — зына маселеси. Зына маселеси шариятта, шарият, ислам дин эмне деп айткан? Зына маселеси шариятта кандай күнөөгө, кандай деңгээли, кандай күнөөдө? Ушулар жөнүндө сиз менен биз токтолобуз. Алла Субханала Таала бул зына жөнүндө берекелүү Куранында: "Вала тақрабу зина, иннаху кана фахишатан ва саа сабила". Аллах Раббил Иззат сиз менен бизге мынтип кайрылат: силер зынага жакындабагыла, чындыгында ал фахиша, өтө уяттуу, васаа сабила, өтө жаман жол. Туугандар, эч бир дин зынаны жамандабаса, эч бир дин зынаны арам дебесе, аалымдарыбыз айтат, инсандын табиятынан, жаралышынан бул зынанын арам экендигин акыл түшүнүш керек эле деп айтат. Эч бир шарият айтпаса деле, адам баласы акылы менен бул нерсенин арам жана жаман экендигин инсан баласы түшүнүш керек. Ага кошумча Аллах Раббил Иззат сиз менен бизге ислам дининде зынаны эмне кылды? Аллах Раббил Иззат арам деп айтты. Өзүнүн берекелүү Куранында: "Вала тақрабу зина", зинага жакындабагыла, зынаны кылбагыла деп айткан жок. Аллах Субханала Таала зынага жакындап да көрбөгүлө, себеби ал өтө уяттуу жана өтө жаман иш. Мунун акыреттеги жазасы, кабырдагы жазасы, дүйнөдөгү азабы өтө катуу экендигин Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир канча хадистеринде баяндаган. Демек, урматтуу туугандар, сиз менен биз качан динде алсырайбыз, ыйманыбыз алсырайт? Адам баласы зынанын өзүнө жана зынанын бутактарына барып кетиштик толук коркунучу бар деп айтат. Эмне үчүн? Ар бир инсан баласына шахват, кызыгуу напсиси берилген. Эгер инсан баласы өзүнүн акылы менен, ислам көрсөткөн тыюулар менен жашабаса, адам баласы сөзсүз түрдө эмне кылат? Чектен чыгып кетет. "Тарактукумул фитнатан", Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Силерге эки фитнаны таштадым, эки азгыруучу нерсени таштадым", — деп өзүнүн берекелүү хадисинде айткан. Ал мал, ан ниса, байлык, аял. Сиз менен биз өзүбүздүн напсибизди тизгиндебесек, шариаттын негизинде жашабасак, адам баласы сөзсүз түрдө азгырылып кетиштиги, шайтанга азгырылыштыгы өтө жеңил. Мунун кесепеттери жөнүндө Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көптөгөн хадистерде баяндаган. Зына — 70 чоң күнөөнүн эшиги. Кандай эле Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Бухариде риваят кылган хадисинде зына 70 чоң күнөөнүн эшиги деп баяндаган. Демек, бул, туугандар, шариятта жети чоң күнөө болсо, ислам шариятында жети чоң күнөө бар, кечирилгис: адамдын канын төгүү, уурулук кылуу, дайыма арак менен алектенүү, арак ичип, жана ошолордон бирөөсү эмне? Зына менен алектенүү. Чоң күнөө бул, кечирилгис. Шарият аны чоң деп эсептеген. Кайсылар менен теңеп атат? Аллага ширк келтирип, Аллага башка нерсени теңөө, уурулук кылуу, дайым араккечтик кылуу. Адамдын канын төгүп, адам өлтүрүү, ушулар менен деңгээли бир болгон күнөө бүгүнкү күндө биздин арабызда эркектер болсун, аялдар болсун, үйлөнгөн болсун, үйлөнбөгөн болсун, зордуктар, зомбулуктар, зына маселеси, өзүнүн шахватына алдырылган адамдар, тилекке каршы, коомубузда көбөйүп атат. Бул эмнеден? Бул динсиздиктен, инсандын ыйманы алсырагандыктан, инсан ислам дининде толук жашабагандыктан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка хадисте, бул хадис Табараниде келет, зына кедейликке алып барат. Эмне үчүн биз жашообузда берекесиздик, кедейлик, эч бир жетишпездик болуп жатат? Булардын баардыгы зынанын кесепети. Кээ бирки адам айтышы мүмкүн: «Мен зына кылган жокмун го». Ооба, сиз зынанын чоңун кылган жоксуз, бирок зынанын кичинекей амалдарын сиз менен биз кылып атпайбызбы? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайра радиаллаху анху риваятында мынтип айтат: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عين باكية يوم القيامة. Кыямат күнүндө ар бир көз ыйлайт, ар бир көз кыямат күнүндө ыйлайт. إلا عين غضت عن محارم الله. Алланын арам кылган нерселеринен көзүнү тыйган инсандын көзү кыяматта ыйлабайт. Бир көз бар, Алланын арам кылган нерселеринен көзүн сактаган инсандардын көзү кыяматта ыйлабайт. عين سهرت في سبيل الله. Экинчи көз бар, Алланын жолунда көзү ойго турган инсандардын көзү ыйлабайт. Чек арада турган, өзүнүн мекенин, мамлекетин коргогон инсандардын көзү ыйлабайт. وعين خرج منها مثل رأس الذباب من خشية الله. Жана үчүнчү көз бар, Алладан чын жүрөктөн коркуп, көзүнөн чымындын башынын өлчөмүнчө көзүнөн жаш чыккан инсандардын да кыямат күнүндө көзү ыйлабайт. Бул деген, урматтуу тууган, үч түрдүү инсан бар, алар кыяматта азапка дуушар болбойт, кыяматтын азабы менен азапталбайт. Алар жыргалчылыкта, курсанчылыкта жашайт. Алар кимдер? Алланын арам кылган нерселеринен көзүн сактагандар, Алланын жолунда мамлекетин, элин, жерин коргоп уктабаган көздөр, үчүнчүсү Алладан коркуп көз жаш төккөн инсандар. Бул хадистен билинип жатат, сиз менен биздин намахрамдарды, чоочун аялдарды, өзүбүздүн жакын тууганыбыз болбогон же никебизде болбогон аялдарды көзүбүз менен кароо да, алар менен кол алып көрүшүү да, алар менен сүйлөшүп отуруу да сиз менен бизге зынадай арам экендигин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түшүндүрүп атат. Биз зына кылбашыбыз мүмкүн, бирок зина, зынага алып баруучу нерселерден эркектерибиз сактанбай жатат. Намахрамды карабоо, алы менен кол алышып көрүшпөө, аны менен бир комнатада калбоо, сүйлөшпөө. Ар ким өзүнүн жашоосун карап көрсүн, ким канчалык даражада Алланын арам кылган нерсесинен сактана алып атат. Урматтуу тууган, сиз менен биз ушул колубуз, көзүбүз кыяматта сиз менен бизге далилге өтөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде риwаят кылат: كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا، مدرك ذلك لا محالة. Адам баласына зынадан өзүнүн өлчөмүнчө күнөө жазылат, сөзсүз түрдө ошол нерсеге жетет. Кандай? العينان زناهما النظر. Эки көз бар. Мунун зынасы — чоочун аялдарга кароо. Вал узунани зинахума алистима. Эки кулак, бул экөөнүн зынасы — фахиша, уяттуу, жаман нерселерди угуу. Вал зинаху ал калам. Тил, мунун зынасы — ошондой фахиша сөздөрдү сүйлөө. Вал яд зинаха ал батш. Кол, мунун зынасы — чоочун аялдар менен, намахрам аялдар менен кол алышып көрүшүү. Рижил зинаха ал хута. Биздин кадамыбыз, бунун күнөөсү, бунун зынасы — күнөө иштерге басып баруу. Вал калб яхва ва ятаманна. Жүрөк болсо ошондой зына ишин же зынага алып бара турган иштерди каалоо, бул жүрөктүн күнөөсү, жүрөктүн зынасы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинин аягында: юсаддику заликал фаржу ау юказзибуху. Мына ушул сиздин мүчөлөрүңүздү кыямат күнүндө ошол уяттуу жериңиз же тастыктайт, же жалганга чыгарат. Алланын алдында ушул мүчөлөрүбүз күбөгө өтөт. Демек, урматтуу тууганым, сиз менен биз мен зынадан алыс болдум эмес, зынага алып баруучу нерселерден дагы алыс болуштугубуз абзел экендигин айтып атат. Өзгөчө биздин коомубузда аял менен эркектин аралашуусу, ихтилят маселеси, анын ортодо нике барбы, жокпу, махрамбы, махрам эмеспи, буга карабастан экөө жакын мамиледе болуп калыштык шарият эң чоң күнөө экендигин айтып жатат. Мына ушул зынага алып баруучу амалдардан сактанбаган себептен коомубузда зынанын өзүнө, зордукка, зомбулукка алып барган иштер көбөйүп жатат. Бүгүн арабызда ушундай эркектер чыгып атат, чоочун аялды зына кылып, анын канын төгүп, аны эмне кылып атат? Жерге көмүп койгон эркектерибиз чыгып атат. Бул эмнеден? Бул сиз менен биз зынага алып бара турган амалдардан сактанбаганыбыз себебинен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын доорунда бир жаш жигит пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга келип, мындай деп айтты: «Я Расулаллах, изан ли фи зина». Эй, Алланын пайгамбары, мага зынага уруксат бериңиз деп айтты. Зына кылганга мага уруксат бериңиз. Фақала лаху набию саллаллаху алейхи вассалам. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деп жооп берди ошол кишиге, жаш жигитке? Атухиббуху ли уммик. Сенин энең менен башка бирөө, башка чоочун эркек зына кылышын каалайсыңбы? Жанагы киши, жанагы жигит: «Ла валлахи, жок, Аллага касам, мен энем менен башка бирөөнүн зына кылыштыгын каалабайм», — деп жооп берди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Валан насу юхиббунаху ли уммахатихим». Адамдар дагы сен сыяктуу эле энелери менен башка бирөөлөр зына кылышын каалабайт. Сумма кала: «Афатухиббуху ли ибнатик?» Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам экинчи суроосун узатты: Сенин кызың менен башка бирөө зына кылышын каалайсыңбы? Жанагы жигит: «Ла, жок, кызым менен башка бирөөнүн зына кылышын каалабайм». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ва казалика насу ла юхиббунаху ли банатихим». Адамдар дагы өздөрүнүн кыздарын башка бирөө менен зына кылышын каалабайт деди. Ва закара лаху ал-амма вал хала. Ушинтип отуруп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанагы жигитке тайэжең менен, атаңдын бир туугандары менен, мына ушулар менен дагы. Башка бирөөлөрдүн зына кылышын каалабайсың да, кудум ошондой эле адамдар дагы өздөрүнүн эжелери менен башка бирөөлөр зына кылышын каалабайт деди. ثم وضع النبي صلى الله عليه وسلم يده على صدره. Кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам берекелүү колун жанагы жигиттин көкүрөгүнө койду. Анан: "اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه". Эй Аллахым, бул жигиттин күнөөсүн кечиргин, жүрөгүн тазалагын жана уяттуу жерлерин өзүң сактагын деген берекелүү дубасын берди. Ошондон тартып ошол киши эч качан зынага жакындабады дейт риваятта. Бул хадистен эмне алабыз? Урматтуу тууган, сиз менен биз чоочун аялды зына кылыш ар жакта турсун, ошону берилүү менен, шахват менен карай турган болсок, сиз өзүңүздү салыштырып көрүңүз. Өзүңүздүн кызыңыз, энеңиз, бир туугандарыңызды башка чоочун эркек ошондой шахват назары менен, берилүү менен караштыкты сиз каалайсызбы? Жок, сиз менен биз каалабайбыз. Себеби бизде, мусулман эркектерде даюс деген сыпат болбойт. Даюс деген сыпат өзүнүн махрамдарына, өзүнүн аялына кызганбоочулук сыпат. Качан инсан өзүнүн аялынан кызганбай калат, даюс деген сыпат келет. Урматтуу эркектер, сиз менен биз ушунчалык даражада аялдарыбызды кызганбай калдык. Канчалык даражада? Аялдарыбыз денесин көрсөтүүчү кийимдерди кийип көчөгө, базарга, тойго баратса, ошого эркектер кайдыгер, ошого ыраазы болуп жөнөтүштүгү бул эркектердин ошончолук даражада даюс экендигинин белгиси. Өзүңүздүн кызыңыз базарга алып барып, кийим алып берип жаткан учурда денесине көрсөткөн кыска кийимдерди алып беришке ыраазы болуштугуңуз ошончолук даражада даюс экендигиңиздин белгиси. Куллукум раин, куллукум мас'улун ан раиятихи. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башка хадисинде: "О эркектер, силердин ар бириңер жол башчысыңар, кол астыңдагы инсандарга жоопкерчиликтүүсүңөр". Урматтуу аталар, биз кыяматта ар бир аялыбызга, кызыбызга, эже карындашыбызга жооп беребиз. Аларга алып берген кийимдерине, ошолор кийип аткан кийимдерге ыраазы болуштугубузга, кымбат кымбат атырларды алып беребиз. А шарият эмне дейт? Чоочун аялдын атырын чоочун эркек жыттабасын деп айтат. Куран эмне дейт? Аялдар өкчөлүү, такалуу, уштуу, басса үнү чыга турган бут кийим кийбесин деп айтат. Эмне үчүн? Чоочун эркектин көңүлүн тартпасын. Биздин ушул нерселерге ыраазы болуштугубуз коомдо зынанын, зынага алып бара турган иштердин көптүгүнө ыраазы болуштугубуз, балким, ошол иштердин келип чыгыштыгына биз жол ачып бергендигибиз болуп эсептелет. Ошондуктан, урматтуу аталар, урматтуу үй бүлө башчылары, сиз менен биз коомдун тазалыгына, коомдун өнүгүшүнө, күнөөнүн азайыштыгына, урматтуу үй бүлө мүчөлөрү, үй бүлө башчылары, сиз менен биз жоопкерчиликке алынабыз. Келиңиз, зынадан, зынага чакыруучу нерселерден өтө алыс болойлу. Муну эмне менен кылабыз? Зынадан сактоочу беш негиз бар деп аалымдарыбыз негизги беш нерсени көрсөтүп кеткен. Бунун биринчиси: кайсы адам зынадан жана зынага алып баруучу кичине күнөөлөрдөн сактанам десе, намазын бекем кармасын. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир ууруну алып келип: "Эй Алланын элчиси, бул жигит уурулук кылат, ушул кишини уурулуктан тыйып коюңуз, насаатыңызды айтып коюңуз" дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Ал намазына бекем болсун деп айтат. Намазына эмес, уурулугун тыйыңыз деп айтканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Инна танха анил фахша вал мункар". Чындыгында намаз инсан баласын уяттуу жана жаман көрүлгөн иштерден сактайт деген аятты окуйт. Биз чыныгы таза, күнөөдөн аруу болгон инсан болоюн десек, намазга бекем болуштугубузду аалымдарыбыз көрсөтүп атат. Экинчи, харамдан көзүн жана тилин сактоо. Арам нерселерди кароодон, арам нерселерди сүйлөөдөн, жалган нерселерди таратуудан элдин арасында, мына ушул нерселерден сактануу дагы зынаанын алдын алуу экендигин аалымдарыбыз баяндап атат. Бүгүн биздин Кыргызстанда ар бирибиз блогер, ар бирибиз кабар таркатуучу инсан болуп кеттик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: такталбаган маалыматты башка бирөөгө жеткирүү сенин жалганчы деп жазылыштыгыңа жетиштүү деп айтат. Кыяматта жалганчылардан болуп барабыз, уккан нерсебизди тарата бериш. Ошон үчүн бирдекени уктубу мусулман адам, аны тактап, андан кийин тиешелүү жерге жеткирүү ага милдет. Тиешелүү эмес жерге жеткирүү бул ушак таратуу деп айтылат. Үчүнчү, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, орозо кармоо. Ошончолук сиз зынага баратсаңыз, зынадан сактана албай жатсаңыз, анда пайгамбарыбыздын осуяты: ал инсан орозого бекем болсун. Төртүнчү, жалгыз эркек жана аялдын жабык бөлмөдө калуусу. Чоочун эркек менен чоочун аялдын жабык бөлмөдө жалгыз калуусу, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам берекелүү хадисинде андай инсандардын үчүнчүсү шайтан болот деп айткан. Сиз менен биз ушундан өтө сактанайлы. Төртүнчү, телефон, соц тармакта ыймандуу нерселерди колдонуп, ыймандуу нерселерди таратайлы. Бүгүн эң бир сиз менен бизге коркунучтуу болгон бул сиз менен биздин телефонубуз. Ошондуктан аалымдарыбыз фатва чыгарган: бир үйдө бир телефон менен жалгыз сиздин балаңыз же кызыңыз калбасын. Ошол телефондун ичиндеги фахиша нерселер, сизди буза турган уяттуу нерселер менен сиз алектеништиңиз кудум зына кылган менен барабар. Мына ошондуктан биз сиз менен бизге колубуздагы телефонду жакшы нерселерди көрүү, жакшы нерселерди таркатуу, ушуну менен алек боло турган болсок, ошондо сиз менен биз колубуздагы телефонго жооп бербейбиз. Урматтуу тууган, бүгүн Фейсбукта отурасыз, Инстаграмда отурасыз. Фейсбугуңуз менен Инстаграмыңыздын өткөрүп аткан сүрөттүн 90-95 пайызы чоочун аялдар, жылаңач аялдар, сиз көрүштүүңүз арам болгон намахрам аялдар. Сиз менен бизге ушунчалык денебизге, жүрөгүбүзгө сиңип кеткен иш болуп калды. Эч бир жүрөк кыйналбастан, эч бир кыжалат болбостон аны көрүп, жакындатып көрүп, өткөрүп көрүп, кайталап көрүп отурасыз. Бизге көчөдөгү аялдар, көчөдөгү чоочун аялдар эчтеке болбой калды. Кайсы нерсенин? Ушул соц тармактардагы намахрамдардын айынан. Ага кирбеңиз, бул соц тармактагы нерселер менен жашабаңыз десе, мен маалымат алам, артта калам, мен элде артта калып атпаймынбы деп жооп берип калдык. Келиңиз, урматтуу тууган, колубуздагы соц тармак, колубуздагы телефон сиз менен бизди тозокко алып кирип кетпесин. Муну жакшылыкка пайдаланайлы. Акыркысы, адал никеге умтулуу. Зынаанын эң чоң тосмосу адал никеге умтулуу. Адал жашаңыз, адал нике менен жашаңыз. Бала чака көбөйтүңүз, үммөткө салым кошуңуз. Мына ушул акыркы үммөттүн милдети. Келиңиз, урматтуу тууган, зына, зынага алып баруучу нерселер, зордуктар, зомбулуктар. Биздин коомубузда, Кыргызстаныбызда алсыз адамдарга зомбулук күчөйүп жатат. Эмненин себебинен? Ошол соц тармактар, мына ушул беш алты нерсеге көңүл бурбастык, намазыбызга бекем болбостуктан келип чыгып атат. Жумага келген ар бир эркек өзүнүн үй бүлөсүнө, өзүнүн махрамдарына бекем боло турган болсо, биздин Кыргызстан тез эле өнүгөт, тез эле күнөөдөн алыстайт. Биздин коомубузда зордуктар, зомбулуктар, зыналар азаят, иншалла. Кимдер үй бүлө кожоюну бекем боло турган болсо. Аллах Раббил Иззат ар бир дүйнөдөгү мусулмандарга, Кыргызстандагы мусулмандардын ар бирибиздин үй бүлөбүзгө такыбалыкты, өзү ыраазы болгон жашоону ыраалогон болсун. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалина валхамдулиллахи.